Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, баарыңыздар амансыздарбы, туугандар? Биздин чыгарылыш Кара Суу району Баш Булак айылынан башталат. Бул көрсөтүүдө, туугандар, дыйкандын аты экранга чыгат азыр. Ушул гәр өңдөгү тору аттын маалыматын айтабыз, гәр ат чыгат экен. Азыр, туугандар, мүнөздөмөнү толук түрдө берели сиздерге. Бул аттын өнөрү кандай экен, жүрүшү кандай, чуркашы кандай, үйүрү барбы, ошол боюнча маалымат алабыз. Батыр ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыңарбы, тынчсыңарбы? Атты сатып ала койдуңар? Атты сатып ала койдук. Бул аттын эми мүнөздөмөсүн бересиңер, а? Мүнөздөмө, бул ат эми ошо өзүбүздө кулунунан бери чоңойгон. Анан үйүрү 3 жылдан бери үйүрдө. Кулунунан, тумшугун сыгып, бээңерден неме болгон, а? Өзүңөрдүн бээңерден. Ооба, анан булагы бар. Жашы канча азыр? Жашы азыр 3 асы, жазга 4 асы болот. 4 асы. Ошондо 4 жашынан баштап эле экен да, а? Ооба, 4 жашынан баштап. Үйүргө коюлган? Үйүргө коюлган, ооба. Канча бээни карап жүрдү? 20-18 бээни. 20-18 бээни. Бул кыргыз жылкыданбы ошондо? Кыргыз кара байыр эле. Кара байыр жылкы. Өзүбүздүн кара байыр. Өнөрү, улагы кандай, чаптыңарбы? Улагы жакшы, чалып жүрөм. Кечээ эле өзүм койго таштадым. А, койго таштады. Видеого таштап берем сага. Жооштугу өтө жоош колго. Видеосун койсок болот экен, а? Видеосун койсок болот. Кандай, мындай топко киргендери? Чалып көрүп алышсын. Топко киргендери кандай? Жакшы баары. Жакшы киреби? Топтон чурулуп чыкканычы? Жакшы, качкандары хам жакшы. Туягы жеңилден? Аягы өтө жеңил, а. Аягы жеңил. Бою канча чыгат? Бою өткөндө өлчөп көрдүм, 1,62 чыкты, 60ка гарантия да. 60ка гарантия. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу сонун, өтө сонун. Ушул жерде турчу, биякта карап турган. Бир айландырып көрсөтөйүн. Жаман пейил кылыктары жокпу аттын? Жок, ондой эч эмелери жок. Жаман пейилдери жок, а? Мына көкүрөктөрү. Туугандар, аттын. Тээп тиштебейт, а? Жок, ондой вообще эме жок. Мына Топ. Мен ушул жерде мен тартып көрсөтүп келип атам. Аркасы деле. Кулун тиштебейби үйүрдө? А, түзүк, түзүк мына. Жооштугуна бир маани берип коюңуздар. Өтө. Эч кандай туягында айыптары жок, а? Жок, Шишиги эч жок, айыбы жок. Оору, Жок. Жегендери? Баары жакшы. Жегендери жакшы, кудай кааласа. Ушул жерден бир чапсак болобу экен, а? Ылдый өдө кое бер. Мынау машина жактан бир өдөө кое берип, кайра ылдый кое берген, мына баскандары. Чаткаяктарын бир көрүп коелу. Улактын аты жана үйүрдүн аты, достор. Булагын эмнени алып тартып койсоң, седеби бар. А, седеби барбы, а? Топчу. Топчу. Бул дагы бир неменин белгиси болсо керек. Э? Оозу жумшак экен, а? Оозу өтө жумшак, а? Ылдый кое берчи дагы. Эң жакшы. Мына, достор, азыр жанынан бир кабактарын тарталы аттын. Кабактарын тартып көрсөтөлү. Азыр дыйканчылык бааны айтабыз. А, отуруп токтошу. Эң жакшы экен. Поворотторун көрсөтүп койчу, оңго солго буруп. Ордунан, а. Мына. Болду, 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 болду. Кабактарын көрсөтүп коелу. Акырын бастыр. Бастыр, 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 түз. Түз бастыра бер. Ха, мына чаткаяктары. Бер акачамы? Туугандар, кулагында дедиңерби? А, биягындабы? А, мына жерде экен, а? Топчусу бар экен, достор. Ээн деп койсо болот экен да, ээн, ээн. Баасы канча дейбиз? Баасын эми жөндү эле кылабыз, мындай эле. Дыйканчылык эле. Дыйканчылык, таза дыйканчылык. 230 миң. 230 миң сом, а? Экранга мен доллар менен баасын эсептеп жазып коем, туугандар. Кимге жаккандар, үйүргө ат издегендер болсо, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Батыр аканын номери экранга коюлду. Баш Булакта, Ош Бишкек жолунун, Ош Алай жолунун боюнда эле жайгашкан. Үстүнөн бир тартып коеюн. Тартып коеюн. Кеми болот, а? Кем аз маз болот да. Аз болот. Кыргызда сөзсүз кеми болот. Ооба, колду кармаганга бир жакшы кылып кемитесиңер да. Анда базарыңарды берсин, соодаңарга береке болсун, а? Рахмат. А, рахмат.